Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кыргыз киносунун тарыхында алгачкы дебют тасмасы менен эле бүткүл дүйнөнү дүң кылган тасмалар, кино режиссерлор өтө сейрек болгон. Балким болгон эместир. Мына режиссер Бегалы Наргазиевдин Жылкычы чымчык тасмасы алгачкы тасмасы. Алгачкы дебюту чү дегенде эле Америка, Франция, Италия, Испания, Греция, Болгария, Канада сыяктуу чет өлкөлөрдө өткөн эл аралык абройлуу сыйлыктарга катышып жеңүүчү приздерди алган. Менимче мындай окуя ошо кыргыз киносунун тарыхында болгон эмес болуш керек. Мына бүгүн биздин студияда мейманда режиссер Бегалы Наргозиев келип отурат. Куш келипсиз биздин студияга. Саламатсыздар. Анда алгачкы суроону сизге мындай таризде узатайын деп турам. Мына сиздин кесибиңиз журналист. Кесипкөй журналистсиз сиз. Бирок кино өнөрүнө келип калдыңыз. Сиз кантип киного келдиңиз? Же ошо бала кезде эле бир ышкыңыз бар беле, шыгыңыз бар беле? Ушул тууралуу айтып кепти баштасаңыз. Мен өзү бала кезден эле жазуучу болом деп кыялданчумун да. Анан биздин мектептин бул китепканасын калтырбай, айылдын китепканасын калтырбай окуп, ошол кезде советтик кыргыз адабиятын аябай чукуп окуп чыккам да, казып. Анан райондук китепканага чейин барып, ал жерден китеп алып келип мектепте окуп жүргөндө, анан шунчалык бир жазуучу болсом деген тилек менен 10-ду бүткөндөн кийин Бишкекке келип, бирок Бишкекте жазуучулук окууду үйрөтө турган окуу жай жок да. Жазуучулук деген бул адамдын өзү бир таланты болсо, ал кайсыз гана кесип болбосун жазып кетиши мүмкүн. Анан мен ошо журналистикага тапшырдым. Журналист болом деген кыял менен эмес, жазуучу болом деген, жогорку билим алайын, өзүм көркөм табитимди өстүрөйүн, дүйнө таанымымды өстүрөйүн деген максатта журналистика тапшырып, анан ошондо дагы көбүнчө самообразование деп коет, орусча өзүм өнүктүрүп, ушу көркөм адабиятты окуганга аракет кылып жүрүп, шаарга келгенден кийин менде кинолорду көрүү мүмкүнчүлүгү пайда болду. Анан дүйнөлүк киночулардын, анын ичинде биздин жана кыргыз керемети деп коет, кыргызское чудо деген кинодогу Төлөм Ошокеев, Шамшиев, Болотбек Шамшиев, ушулардын кинолорун кызыгып көрүп, ушу биринчиден. Андан кийин ал кезде дүйнөлүк кинонун, дүйнөлүк кино искусствонун чыныгы чыгармаларын, кинолорун Бишкектен көрүү дээрлик мүмкүн эмес болчу. Чет өлкөлүк кинолорду, дүйнөлүк жана Федерико Феллини сыяктуу режиссерлордун фильмдерин көрсөтчү эмес Советтер Союзу. Ал аны бир адистерге гана көрсөтчү. Ошондой бир жабык көрсөтүүлөргө, дом киного, кино үйүнө барганга жанталашып, аралашып жүрүп, анан ошол кезде байкасаңар керек, ушу киного кызыгуу, ошол кезде биз жаштар болчу, жаштардын арасында ошо кино искусство, чыныгы кино искусствонун үлгүлөрүн көрүүгө, ошондой кинорежиссер болууга умтулган жаштар көбөйө баштаган ошол кезде. Анткени ошол Океевдин, Болотбек Шамшиевдин таасирлери, анан дүйнөлүк кино искусствонун мыкты өкүлдөрүнүн кинолору чоң таасир бергенде. Анан мен ошо окуп жүргөндө журналистикада, анан кийин киного кызыга баштадым дагы. 83-жылы апрелде дипломдук ишими жактап эле, дипломдук ишим бул кыргыз басма сөзүндөгү
улуттук боштондук кыймылдыгын чагырылдырыш дегенде болчу. Анан апрелде жактап бүттүм, баарынан кутулдум. Анан апрелде эле диплом ала элек болчумун. Киностудия Кыргыз фильмге бардым да, мен режиссер болгум келет. Эмне жумуш бар мени аласың десем, бизде бир эле жумуш бар, бирок айлык аз деди. Режиссер коюучунун, көркөм фильмдин режиссер коюучусунун жардамчысы болосуң. Айлыгың 70 рубль деди. Айлык чын эле стипендия кичине эле көп экен. Стипендиябыз 40 сом эмес беле. Анан бул жерде 70 рубль. Мейли мен 70 рубль боюнча да болсо да иштейм деп. Анан режиссердун жардамчысы болуп иштеп калдым. Ошондо сиз эң төмөнкү баскычтан баштапсыз. Эң төмөнкү баштадым. Андан кийин анан көтөрүлүп ассистент режиссер болуп көтөрүлгөм. Анан администратор, анан зам директор картины деп коет, көркөм фильмдин директорунун орунбасары. Анан директор болуп ошентип жүрүп отурбадымбы. Анан ошо биринчи эле сразу мен жанагы жаныбарым Гүлсарым картинасына туш болуп калдым. Ошол кезде актерлор режиссер Замир Алиев ВИИКтин режиссерлук факультетин бүтүрүп келип, аябай мына биз тоодо том коробуз, ойдон коробуз деп турган жаш жигит экен ал кезде. Ошону жардамчы кылып коюшту мени. Замир Алиевке. Замир Алиевке. Сразу эмеге алып чыгып кетишти. Кино пробаларды кылдык. Ушу Гүлсара Ажибекова, Раматов Арсен Умралиевтер, Советбек Жумадылов, Раматлык Бакен Кыдыке, ошол кездеги залкарлардын баардыгы пробага келип атышты. Жанагы Танабайдын Нуралына, Гүлсар эмен Нуралына. Анан пробалар бүткөндөн кийин казактардан көп келди. Казак актерлордон. Анан бүткөндөн кийин Суу Самырга кино тартууга алып кетишти. Алиман Жангорозовалар ошолор менен эме кылдык. Анан Үсөн Кудайбергеновден Каскайдор, ошонун достору Диканбаевтар, жанагы бир тууган Каскайдор, ошолор барып Суу Самырда жанагы бөрү, көк бөрүнү уюштурушуп Каскайдорго ойношкон да. Ошол кинонун эмесине кирип кеттим да дароо эле. Дароо эле. Анан тиги 30-50 жылларда окуя дем бул. Андан да мурун тиги жаныбарым Гүлсарым. Анан эме издедик да, ошол жылдарда, бир 30 жылдарда курулганда кыштак керек болду да. Анан Нарынын Куланак деген айыл ошондой экен деп барсак, чынында ошондой экен. Эски ошо чатыры жок, ылай менен салынган үйлөр, жанагы түштүктө пак садубал деп коет, ошондой сыяктуу эме менен сокмо дубал деп коебу кыргызча кандай. Кинонун темасы да үндөш болуш керек. Үндөш болчу. Барсак, ал болсо Келдибек Ниязовдун айылы экен. Келдибек Ниязов Кудулдун. Ошонун апасынын колунан чай ичип ошол айылдан, Куланак айылында ошондой айыл экен да ошол кезде. Бул 83-жылы болуп аткан окуя. Анан ал жерден кийин Бакыт Мукул да ошол айылдан экенин угуп таң калдым мен. Анан ошол жерден Нарында жанагы драма театрынын актерлорун көп тарттык да биз. Ошода Аман Жапаров деген режиссерду, жакшы бүтүп режиссер менен таанышып, анан алардын актерлорун аябай өзгө тартып киного. Ошентип эле киного аралашып кеттим. Сиз берген суроо боюнча режиссер болом деген максат менен барып атам да мен. Анан эле ошентип сиңишип 10 жыл киностудия иштегенден кийин эле. Дагы кимдер менен иштештиңиз ошондо? Ошол кайсы режиссерлор? Мен барганда бардыгы ошол кыргыз кереметинин бардык режиссерлору ошондо барды иштеп турган. Кимдер мисалы? Төлөмүш Океев иштеп турган, Болот Шамшиев, Геннадий Базаров, Мелис Убикеев барды иштешип болгон. Карифейлердин баары ошол жерде. Барды. Тынччылык Разаков деген өтүп кетти, раматылыкта ал киши дагы. Үсөнжан Ибрагимов деген режиссер болор эле. Ушул сыяктуу бүт дөш аалар эле ошол кезде. Эң дөш аалары ошол эки киши болчу, Төлөмүш Океев менен Болот Шамшиев. Ошолор кыргыз фильминдеги саясатты ошолор жүргүзчү да. Экөөсү атандашып турчу, ал баарына эле белгилүү болчу. Бул көп айтыла бербейт. Экөөсү чыгармачылык жактан атандашып турчу. Анан кино жагынан кинону алуу, тартуу боюнча да атандашып турчу. Ошолордун катарында ошо кинону көрүп, кино өндүрүшүн көрүп, кинону кантип тартат,
Анан ал кезде бир эме болчу, талап каттуу. Вигиктин кино режиссерлук факультетин бүтүрүп келмейинче кино берчү эмес. Тартканга берчү эмес. Кино тартканга берчү эмес. Же 2 жылдык жогорку режиссерлук курсту бүтүрүп келиш керек болчу. Анан мен ошо 2 жылдык курста ошого тапшырып, иштеп жүрүп, бир 5-6 жыл иштегенден кийин ошого 2 жылга тапшырып, өтпөй калдым биринчисинен. Экинчи жолу тапшырууга даярданып аткандан союз таркап кетти. Финансирование токтоду, каржылоо. Анан Төлөм Мушукеев киностудиядан бөлүнүп өзүнчө бир фирма ачып, киностудия ачып ал кетти. Болотбек Шамшиев өзүнчө бөлүнүп, ал өзүнчө Саламайктен киностудия ачып, турфирма ачып кетти. Анан азыркы чоң бизнесмен Турузбек Мамашев бизде звук оператор болуп иштечү. Ленинградтагы кино институтун бүтүргөн, кино инженери институтун бүтүргөн. Ал киши дагы чыгып, ал дагы туристтик фирма ачып кетти. Ал да бизнес баары чакчелекей тарап кетиптир да. Андан сырткары Вигиктин экономикалык факультетин бүтүрүп келип, директор картина болуп иштеп жүргөн Гүлмира Керимова деген азыр белгилүү кинопродюсерлер болчу. Кинопродюсер да. Ошол Арча деген туристтик фирма ачып кетти. Баары киночулардын баары туристтик фирма ачып кетти. Болот Шамшиев баш болду. Заман ошондой болду. Ошондой болду да. Анан мен дагы жок болбойт. Мен акча эч кимге бөлүнбөй калды кино тартканга. Жакшы, сиз ошол жерде дагы бир 10 жыл иштеп, тажрыйба топтоп, үйрөнчүлүк үйрөнүп, алчууну алып калган экенсиз, туурабы? Тажрыйбаны аябай топтодум. Анан мен дагы бизнеске барып акча топтоп келип, кино тартам деген эле мен дагы ошолорду туурап, Турузбек Мамашевду, Гүлмира Керимованы, Болот Шамшиевди туурап, мен да турфирма ачып эле бизнеске өтүп кетпедикпи. Турфирмадан кийин авиация бизнесине өтүп кеттим. Тыйын көйгөндө чоңураак болуп, самолет алып дегендей. Анан ошентип мен өзүм самолет алгандан кийин анан кичине байыгандан кийин партиялар чакыра баштайт экен. Анан 2-3 партиядан чакыруу түштү эле. Анан кийин точно өтө турган ушул ак жол деп ак жолго өттүм да. Анан депутат болуп кеттим. Анан кийин 2010 жылдагы жана мамлекеттик төңкөрүштөн кийин бул мамлекеттик төңкөрүш чет элдик күчтөрдүн жардамы менен жасалганын биз көрүп эле турдук талдаган кишилерге. Анан ага бийликке келгендер бүт эле Кудайдан жөө ачкандар экенин биздин көз карашыбызча көрүп түшүнүп туруп, анан оппозициялык саясатта жүргөнгө туура келди бир аз. Анан баарын жыйнаштырып, жайгаштырып, анан мен оппозициягө ол кишилердин баарыгы түрмөгө түшкөндөн кийин, анан кийин кой эми баягы бала кездеги кыялым ишке ашырайын деп. Ага чейин мен ойлогом да, улам эле жыл сайын кийинки жылы баштайм дей берем да. Ошентип жүрүп бирөөмө өтүп баратыптыр. Анан кой уяттып анан кино тартууга кириштим. Биринчи кином болду. Ошону сурайын деп атам ошо. Өтө мактап жибердиңиз, албетте. Бирок ошо Төлөм Мушукеев дагы биринчи эле фильм менен дүңдө түшкөн да. Ага чейин албетте ал кино инженердик институт бүтүрүп келип, звук оператор болуп, анан кайрадан жана 2 жылдык режиссер курсу бүтүрүп келип, биринчи фильм менен эле ошо жанагы Кыргыз керемети дегенди көбүнчө даректүү фильмдердин жеңиштери ошондой эмеге алып келген да бизге. Ошол бул жылкылар деген лошадь деген фильм менен эме болгон. Төлөм Мушукеев, анан документалдуу фильм. Анан Болот Шамшиев Чаван, Манасчы деген фильмдерди таң калтырган да. Андан кийин алардын артынан тарткан көркөм фильмдери, Бакайдын жайыты, ошондо эле окей биринчи фильм менен эме болгон. Анан биринчиден, экинчиден ал кезде Советтер Союзу учурунда чет элге кинолорду Москвадан гана жөнөтүшкөн, чет элдик кинофестивалдарга, кыргыз кинорежиссерлоруна катышыш үчүн. Ошактан жөнөтүлүп, ошон үчүн аларда мүмкүнчүлүктөр аз болгонбу деп ойлойм да. Чектелүү болгон. Чектелүү болгон.
Азыр бизден эмне үчүн кыргыз кино режиссерлору көп сыйлыктарды алып атат? Азыр жаштар деле эмелер тапкан кинолор көп сыйлыктар алып келатпайбы? Себеби азыр ар кимдин өзү мүмкүнчүлүгү болуп калды. Түз катышкан го. Кандай түз фестивалга жөнөтөсүң, тандап жакса тандап алат. Бирок ал фестивалдарда мисалы үчүн 100 фильмдин ичинен же болбосо 10 000 фильмдин ичинен тандап алышат да. Ошон үчүн бар тап жөнөтсөң эле түш келип калбайсың фестивалга. Ошону өзү отбордон, тандоодон өтүүнүн өзү чоң жеңиш деп эсептелет да. Эми кечиресиз, мына ушу Жылкычы чымчык тасмасын сценарийин качан жаздыңыз эле? Кандай ушул тууралуу да айта кетсеңиз. Бул да ошо киностудияга байланыштуу. Киностудияга жүргөндө бир жолу чакырышып мен директор, ал кезде Кыргыз фильм киностудиясынын башкы директорунун орун бар Рызбай Алыбаевич чакырып, Клара Юсупжанова директор болуп бер фильмине деп калды. Өрүүн жана анын эли деген фильмде кыргызча айтканда Долина люди деп, ал кезде жалаң орусча сценарийлер жазылчу, орусча кино тартылчу, баардык орусча болчу да. Ошон үчүн аталыштары дагы Долина люди деп гана билип калышты да адамдар. Анан ошол Клара Юсупжанова менен иштеп калдым. Автор сценарий Кубатбек Жусупалиев. Анан ошол кишилер сен биякта эмне кылып жүрөсүң деп, сиз сурагандай сурап атышат да. Өзүң журналист болсоң мен кино режиссер болом деп жүрөм десем, бир нерселериң барбы жазгандарың деп калды. Бар жазгандарым десем, эмнең бар аңгеме? Алып келчи деп Клара Юсупжанова сурап калды. Бир 10 чакты аңгемемди элден жашырып жүргөн аңгемемди. Кубатбек Жусупалиевдин жубайы. Жубайы. Ага барсам анан окуп көрүп, ал ойбек ал сенин аңгемелериң мага жактай абайда. Эми жана сиз мактасаңыз сен өзүң мактап койдун. Сенин аңгемелериң ушунун аңгемелеринде экен деп. Кубат, муну окучу, муну аңгемелери жакты деди. Кубат аке окуп көргөндөн бегалы. Могу аңгемеңди сценарий кылып жазалы. Анан тарткын кинону өзүң. Жарактуу экен деди. Анан мен жан деп сүйүнүп кеттим, себеби Кубат аке ошол кезде бир 2-3 эле киши болчу Кыргызстанда. Эң Москвадан жогорку сценардык курсту, 2 жыл курсту бүтүрүп келген бир 2-3 эле кишинин ичинен бирөөсү Кубат аке болчу. Анан ошондой киши сценарий жазалы деп ошол кишиге аңгеме жагып атканы мени аябай дертейтип койду. Кубанычтуу болду, күтүүсүз болду. Анан сценарий кандай жазыларын техникасын да билип келген да ал киши. Ал киши мындай жазылат деп көрсөтүп, ошол киши экөөбүз жазганбыз эң башында. Бул ошол кезде, бул 30 жыл мурунку окуя. 30 жыл. Андан кийин мен жана айтпадымбы, дипломуң болбоюнча кино берчү эмес, ВИКти бүтүрүп келмейинче. Ошо менен ал сценарийдан жатты, бирок Бекжан Айткулуев деген мен коротко ошо бир сценарийиңиз бериңиз, мен тартам деп суранды. Мен өзүм тартам деп берип койдум, ушул сценарий болчу. Ушул сценарий да. Башка бир сценарийимди анан мени Кыргыз фильм киностудиясынын редакциялык совети бар да, коллегиясы бар. Главный редактор Ашым Жакупбеков болчу. Анан ошол кезде Талип Ибраимов иштечү, жөнөкөй редактор катары. Көчкөн Сактанов иштечү, андан мурун Жоло Мамытов иштеп кеткен экен. Ошол сыяктуу адабияттын дөшаалары биздин редколлегияда иштечү да. Ошолор сценарийлерди окуп, ошолор бекитчү. Муну мен айтып аткан себебим, азыр бүт бир экөөсүнөн башка Кудайдан жөө качкан адабияттан, драматургиядан таанышы жок кишилердин баарын тааныш тумуштарды деле чогултуп алышты. Азыркы редколлегиянын составын көрсөңөр, курамын, таң каласыңар. Ошол кезде кыргыз адабиятында ушундай мыкты жазуучулар, драматургтер отурушчу да. Ошон үчүн мыкты фильмдер тартылган. Ошон үчүн мыкты фильмдер тартылчу да. Бексултан Жакиев, Марбайжиев постоянно авторлор болгон киностудиянын жазышкан. Драматургтер булар өздөрү. Анан ошолорго мен сценарийлерди апарып көрсөтө баштадым кичине. Анан Москвадан Фрид деген ошол кезде Советтер Союзундагы эң күчтүү сценаристтердин бири болчу. Ошону чакырышып, Арашан жазуучулар эс алуу үйүндө сценарийди кантип жазууну
үйрөтөсүң кыргыздарга деп чакырышып ошол жерге жаткызышып коюп бизди 1 ай сценарий жазууга үйрөтүшкөн. Ошонун ичинде жана Эркин Борбиев деген Кыргызстан кинематограф союзунун төрагасынын орун басары болуп иштеп жүрдү көпкө чейин. Ошол мен анан жана Эркин Тазабеков деген акын телевидениедан ошол сыяктуу 10 чакты кишини, Баян Сарыкулов, 10 чакты кишини ошол Фрид келип окутту да, Жазуучулар союзунун киностудия кыргызчылыгын төлөп берди. Тиги биздин ошол жердеги бүт чыгымдарыбызды эми кечиресиз Бегалым мырза. Ошентип кинону үйрөнүп келдим да, киного. Үйрөнүп келдиңиз. Эми мына жылкы чычымчыкка өтөлү. Бул тасмада мына азыркы ушу дүйнөлүк адамзатты ойлондурган көйгөйлөр камтылган да. Ошол адеп ахлак маселеси, ыйман маселеси, кылмыштуулук, диний экстремизм, адам сатуу сыяктуу мына азыр ушу күч алып аткан ушул доордо. Анан экология. Ушундай көп көйгөйлөрдүн бардыгын бир темага байлап, бириктирип, анан ошол шаарга окууга келген бир жаш кыздын тагдыры менен, башкы каармандын тагдыры менен ошолордун баарын ачып бергенсиз да. Ошо жылкы чычымчык тасмасы тууралуу айтсаңыз, кантип тартылып калды? Ошо макул, жана суроону жыйынтыктап коеюн. Анан ошол сценарийимди сактап жүрдүм да, көп жылга чейин сактап жүрүп, анан Кубат ака экөөбүз жазган азыркы жылкы чычымчыктын сценарийин. Анан бир жылдары анан Актан арым Кубатка көрсөттүм сценариимди. Ушуну тартса болобу, давай соавтор бол, сен дагы жазыш, уже аты чыгып калды. Актан экөөбүз мурунтан тааныш болчубуз, экөөбүз бир эле учурда келгенбиз киностудияга. Ал 82-жылы келген болуш керек эле киностудияга. Ал художник, декоратор болчу, сүрөтчү болуп келген да, сүрөтчү болуп иштеп жүрчү. Мен иштеген группада ал да сүрөтчү болуп иштеп, ошону тааныш болчубуз. Кийин аты чыга баштаганда анан мен ошону чакырып ал да кошуп жазды. Анан мен жактырбай калтырып койдум. Жок, болбойт, бул кайра жазабыз деп. Кубат акеге айтсам, Кубат аке макул, кайрадан оңдоп чыгалы десем, макул болду деп көпкө созулуп кетти. Анан акырында башка авторлорду да чакырып, ошол Марат Сарулууну чакырдым ал жерде. Кийинжан Жусупалиеваны коштум, ошентип отуруп, ошол 30 жыл мурунку жазылган сценарийди бүгүнкү күнгө адаптациялап, анан 21-жылы тартууга кириштик да. Анан тартууда мен биринчи киноmu өзүм режиссер катары тартып атканым үчүн, режиссер бийиктен билим албагандыгым үчүн аябай мен үчүн барьерден, бир тоскоолуктан өтө албай аябай кыйналдым башында. Албетте. Бирок ошол эле мени эме кылып атканы, кичине шыктандырып атканы ошо Актан арым Кубаттагы көркөм сүрөт училищесинен башка окууга эле белгилүү режиссер болуп кетпеди. Эрнис Абжапаров деле орус тил мугалими бүтүп эле, орус тил адабияты мугалими бүтүп эле белгилүү режиссер болуп кетти. Ошолор үчүн менен иштеп жүргөн балдар, Эрнис даже бизден кийин келген балдар болчу. Булар деле коркпой этпели өзү киришти атып, мен окуйм деп жүргөм да дагы эле. Анан булардын колунан келген иш менин колуман келет го деп аракет кылган. Мен чакырдым да, Актан арымды чакырсам, ал 10 чакты киши менен келди, өзү менен бирге иштеген. Читка деп коет бизде, сценарийимди окугула деп. Анан окуп сценарийди, алар өздөрүнүн сунуштарын айтышты. Бирок Актан арым Кубат мага айтты да, Бегалы, сен биз, конечно, жардам беребиз сага. Бирок сен бизге көп ишене бербегиниң. Өзүң дериңде болсо, фильм жакшы тарта аласың фильм. Өзүң дериңде болбосо, фильмиң болбойт. Бизге көп ишене бербе. Биз эмне сага элдин көзүнчө айтып атат. Биз эски сен жакшы фильм тартсаң, биз тартып бердик деп айтабыз. Эси жаман фильм болуп калса, Бегалдын колунан ушу келмек да деп айтабыз. Деп ачыгын айтты. Ачыгын айтты. Сен өзүң ишен, башкалар сага эч фильм жасап бере албайт. Бегалы мырза,
сөз өзүңүздө, мына бизге бөлүнгөн убакыт бүтүп калды, тилекке каршы. Кийин соңку дагы бир кененирээк сөз кылабыз деп ойлойм. Келгениңиз үчүн рахмат. Анда эмесе ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кайрадан эфирден көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.